Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу бир туугандарым, урматтуу кыргыз элим, кыргыз журтум, биз кечеги сабакта сиздер менен жетимдердин акысы жөнүндө сүйлөдүк эле. Буюрса, ошол эле темага байланыштуу, ушул маркумдарга союлуучу бүгүнкү көйгөйлүү маселе, мал жөнүндө бир аз сүйлөп кетели. Эми негизи эле алып караганда, мына бизде кечеги сабакта айткандай эле, адал, арам деген нерсе дагы бар да. Бул жерде, мисалы, кээде бул нан адал да, тамак бул адал да дешибиз мүмкүн. Бирок ошол нан өзү адал болгону менен бирөөдөн уурдап алсак же бирөөнү алдап ала турган болсок, бул арам болуп эсептелет. Ошондой эле жанакы жетимдин акысына бар, ошол жерден жесек, бул арам болуп эсептелет, анткени бул жетимдин акысы. Биз барып туруп ошонун үйүнөн жей турган болсок, бул жетимдин акы тозокто күйөт, ичинде чок болуп деп биз айтып кеттик. Бул негизи арам болуп эсептелет. Эми жалпы жолунан алып караганда, адам өлгөндөн кийин мал союу дегенге мындай акылыбыз менен мындай ойлоп карасак, неге биз ошол ата энебизди тирүүсүндө сыйлабайбыз? Тирүүсүндө эмнеге биз ошол эмне, койлорду союп бербейбиз? Тирүүсүндө эмнеге биз уча тартпайбыз ошол ата энебизге? Эмнеге биз тирүүсүндө ошону биз сыйлабайбыз? Жок, туугандар, андай эмес. Биз тирүүсүндө ата энебизди сыйлашыбыз керек. Мисал катары мен айта турган болсом, биз эртең менен күн сайын: «Кана, ата эне, мага бир батаңызды бериңиз, мен жумушка жөнөдүм», – деп туруп, ошолордун ыраазылыгын алып, ошолордун батасы менен өзүбүздүн жумуш күнүбүздү баштап атабызбы? Же болбосо биз ошо балабызды мектепке алып жөнөгөндө же бала бакчага алып жөнөгөндө: «Ата эне, мына мен эртең менен, мына небереңиз кетип жатат, кана бир батаңызды бериңизчи», – деп туруп, ошолордун батасын алып чыгып атабызбы биз? Жок, туугандар, ошол нерсе азыр бизде жок. Биз тирүү кезинде ошолордун батасын алып, тирүү кезинде ошолордун ыраазылыгын сурашыбыз керек. Эгерде биз күн сайын ошентип туруп батасын алып турсак, алар бизге батасын берет го. Көзүнөн жаш агып туруп, ыраазы болуп туруп, айланайын деп туруп батасын берет го. Бизди тирүү кезинде ошондой бир сыйласа кана бизде. Эми мен ошол бир өзүмдүн сунуш пикиримди айтайын деп атам да сиздерге. Келиңиздер, кимдин атасы, энеси тирүү болгон болсо, келиңиздер, анда айына жок дегенде бир жолу ошо учаанын этин алып келип туруп, үйдө бышырып бербейли ошол ата энебизге. Кандай дейсиздер? Өлгөндөн кийинки анын эмне кереги бар ал ата энебиз жебегенден кийин? Тирүү кезинде сыйлабайлыбы? Учаанын этин алып келип туруп, бышырып туруп, ошону берели. 2 күн, 3 күн ошол эмне, атабыз, энебиз өздөрү ошол жерде эмне, улам кесип, ошону учаанын этин үйдө өзү жесе кантет? Кандай дейсиздер, туугандар? Мен сиздерге ошол сунушту айтайын деп чечтим. Эми кудайым буюрса, ошол жөнүндө дагы, ата эненин урматы боюнча дагы кийинки сабактарда мен сүйлөшөмүн. Ата эненин урматы, туугандар, бул тирүү кезинде болуш керек. Сиздерден сураныч: тирүү кезинде сыйлайлы. Өлгөндөн кийин мал сойгондо аны өзү жей албайт, аны өзү көрө албайт, аны сырттан келгендер жейт, куда сөөк жеп кетет. Эмнеге биз ошол эмне, куда сөөккө бере турган учаны, этти эмнеге ата энебизден биз аяйбыз? Эмнеге ата энебизге ошону тирүү кезинде бербейбиз? Туугандар, сиздерден сураныч: ошону бир турмушта, практикада бир аткарып көрбөйсүздөрбү? Кандай дейсиздер? Ошону бир көрүңдөр, туугандар. Тирүүндө бир ошону уча, сөзсүз той топур болбосо деле, ошо учанын этин алып келип туруп, бышырып, үйдө бир сыйлап көрөлүчү. Туугандар, сиздерден сураныч: ошону бир аткарып көрүңүздөр. Кудайым буюрса, ошол ата энебиздин маанайын байкап көрөсүздөр, иншалла. Себеби бизде шариятыбызда айтылат: Аллах тааланын ыраазылыгы ата эненин ыраазылыгында, Аллах тааланын каары ата эненин каарында дейт. Буюрса, кийинки сабактарда дагы ата эненин урматы жөнүндө сүйлөшөбүз.